Ассаламу алейкум, достор! Ушу Сузуки Альто срочно, срочно сатууга чыкты. Туугандар, көңүл буруп караңыздар. Машина азыр, мындай айтканда, весенний скидка болуп атат биягычы. Караңыздар, машинаны өтө көңүл буруп караңыздар, жакын келип караңыздар. Машина ушул Сузуки Альто. Бунун ходовой жакта иши бар, коробканын аркы берки жагында иши жок, документациясы таза. Буюрса, машинанын генеральный доверенность бар. Алуучу адамга сразу машина өткөзүп беребиз, буюрса, өткөзүп берилет. Бул машинанын ээсинин айтымында ушундай, туугандар. Биздин кызмат реклама кылып бериш. Байланыш номер 0700 444 346. Туугандар, баасыны айта кетейин. Баасы өткөндө да чыгарганбыз, кымбатыраак болгон экен. Ошого байланыштуу ээсиге срочно акча керек дейт. Арзаныраак эле кылып чыгара берейин, мага срочно акча керек дейт. Туугандар, машина ушундай машина, Сузуки Альто. 130 000 кеми бар, жакшы эле кеми бар. Келип көрсөңүздөр болот. Салон ушундай, туугандар. Кимге кызык болсо, келип көрсөңүздөр болот, туугандар. Кайсыл жерден көрөбүз машинаны дей турган болсоңуздар, машина Баткен областы, Кадамжай району, Кызыл Булак айылы. Машинада эч кандай чириген, наркы берки жактары жок. Өзүңүздөр билесиздер, бул машина японский, мындай айтканда, металлы калың, Кыргызстанда жүргөн машина, туугандар, Кыргызстанда жүргөн машина. Эми арткы жактарын да ачып көрсөтөйүн, эшиктин астыларын дагы көрсөтөйүн. Мына, туугандар, өзүңүздөр күбө болуңуздар. Машина 125 000 деп баасы коюлду, туугандар. Срочно жетишип калабыз, туугандар. Келиңиздер, көрүңүздөр. Байланыш номер кайталап кетейин: 0700 444 346. Адрес Баткен областы, Кадамжай району, Кызыл Булак айылы. Ушундай, туугандар. Анан кээ бирөөлөр сурап калып атат, 04 экен го депчи. 04 болгону менен генеральный доверенность бар. Аларман өзүгө сразу өткөзүп алса болот, туугандар. Ал эми көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат, сиздерди күтөбүз.